Биз деле ушу кыймылдын жүзү болсун, баркы болсун, деле ушу кыймыл жөнүндө сөз болсун, авторитети болсун десек, демек биз бир топ бир конкреттүү иштерди жасасак. Бүгүн ошол жөнүндө сүйлөшүп алдык. Проблемаларды көтөрө берсек боло берет. Чынар эми жана айткандай, башка мына средства массовой информации, сиздерге рахмат, ушул проблеманы баарыңыздар чагылдырып атасыңар. Бирок негизи мынтип бияка келип баягы бүгүн чыгарып алгандай деген сөз мына бүгүн болуп атат. Ушундай, мен абдан ыраазымын бүгүнкү болгон сөзгө. Бирок мындай чечимдерди кабыл албайлыбы? Ушу биз могу кыймыл кечээ күнү ОБСЕ жана долгосрочный комиссиясы менен жолуктук. Бизде Кыргызстанда ушундай 11 комиссия иштеген экен, демек биз 11 шайлоодон өткөн экенбиз. Президенттик же болбосо парламенттик комиссия шайлоолордон өткөн экенбиз. Бул менин оюмча мына баарыбызды ойлонтура турган иш экен. Биз өсүп атабызбы же жокпу, биздин кыймылды ойлоп атышат, ушу бир бийликке каршы кыймыл болуш керек деп. Мына Кайрат айтып атат, БШК туура түшүнөт экен. Биз болсо чын эле мына 11 шайлоодо өткөндөн кийин биз деле өсүп атабызбы, биз чындан эле ушул таза шайлоодо камсыздай алабызбы деген ушундай ушул маселенин үстүндө иштеп аткан кыймылбыз. Биз азыркы анализди уккандан кийин мына ушул шайлоонун өтүп аткан процессинде терең анализ болот экен. Бул өзүнчө бир баягы градус экен. Кыргызстандын саясий температурасы бышкан ушуну ченей турган. Демек мына биз ушундан бир сабак алып туруп, бир топ ушундай бир чечимдерди кабыл алсак бүгүн. Бизге сураныштар түшүп атат. Ошол жанагы эсептөө машинаны көрүп чыксак болот эле деген. Ошо кантип иштеп атат? Биз барсак да, мисалы биз эксперттер менен барабыз. Биз мен мисалы аны түшүнбөйм, кайгынан чыгат, кайгынан кирет да. Ошону биз да эксперттерди алар бизди коштоп, биз барып ошону көрсөк, мына биздин кыймылга бул силерге өтө маанилүү да. Анан кийин элдин ишеничинде жаратат да мындай нерселер. Биз баарыбыз айтсак, ошого эл ишенет эле. Бул да бир маанилүү иш. Бул саясий программаларын булардын биз такыр ал жөнүндө эчтеке билбейбиз. Мына барып элди жыргатам, анан суун чыгарып берем, кредитин тиги 3-4 пайызын төмөндөтөм деген ушундай сөздөрдү, жалаң ушундай сөздөрдү угуп атабыз. Ой, слушайте, мандат совершенно другой, президенттин мандаты такыр башкача. Жанагы кечиресиздер, жана беш указыда бул такыр башка операдан, туурабы да? Алда мындай бир немеси тиешеси жок президенттин мандатына. Ошондуктан мына биз сиздерге да кайрылат элек. Азыр мындай бир жөн эле мындай үстүртөн эмес, мазмундуу бир разборкаларды жасаш керек го, мындай бир анализдерди. Андай болбосо биз кантип мына биз элдин башын айлантып атабыз, биз кимди шайлап атабыз? Премьер азыр мындай хозяйственный маселелердин баарын чечип, ошо биздин экономиканы ошол жанагы 10 эң эле өнүккөн өлкөлөрдүн арасына чыгарам деген ошонун карамагында. Экинчиден болсо мен сиздерге кайрылат элем, журналисттерге. Ой, эмнеге мына биздин кандидаттардын жеке үй бүлө маселеси жөнүндө такыр жазылбайт? Бүдөмүк өзүнчө эле бир суроо жигит барып атат. Ай, ким экен анын үй бүлөсү? Биз мына Бакиевтерден канча көрдүк, Акаевтерден деле көрдүк. Ай, үй бүлөсү анан кийин бузуп салат экен да, туурабы да? Мына президентти жутуп салат экен керек болсо. Биз үчүн бул өтө маанилүү маселе. Ар кайсы жерде, кайсы жерде болбосо да, кайсы өлкөдө болбосо да, ушу бул маселе мындай бир чечкиндүү рол болбосо да маанилүү ролду ойнойт. Ушул жөнүндө биз такыр кесиптерден окубайбыз, билбейбиз. Бул да эч качан мына биздин саясий маданиятыбызда бул маселе эч бир чыкпайт да, калкыбайт деген сөздү айтып атам. Анан ушул керек болсо мына башка биз президенттик компанияларды окуп атканда, көрүп атканда, ошо штабтарында да ким иштеп атат, кандай адамдар иштеп атат?
Демек ошондон да абдан көп көз каранды. Мисалы мына Макрон чыгып атканда, Макрон деген жапчаш чигит, бул ким кандай деп биз баарыбыз эле бүдөмүк болчу бул маселе. Бирок мен укканда анын аркасында ошо штабта Жак Аттали бар экен дегенде мен кандай бир өзүмчө эс алып калдым. Эми Жак Аттали деген бул абдан чоң окумуштуу экономист, Митрандын кеңешчиси болгон. Демек биз да билишибиз керек да, биз азыр мына кандидаттар бара жатканда бүдөмүк мындай бир кандидаттарды чыгарып атабыз.